Териңиз кургап, көздүн айланасында майда бырыштар пайда болгонун байкаган болсоңуз, бул роликти аягына чейин көрүңүз. Күз мезгилинде, особенно отопительный сезон башталганда, терибиз абдан кургай баштайт. Канчалык тери кургак болсо, ошончолук беттин терисине бырыш көп түшөт. А эгер көзүбүздүн айланасында бырыш бар болсо, как минимум 5 жашка картаган көрүнүп калышыбыз мүмкүн. Беттин терисине мен өзүм уход кылганда төрт этаптуу кыламын. Биринчиси гидрофильный масло менен тоналканын калдыктарын, беттин терисиндеги загрязнение, пораларды алып чыгууга жардам берет. Андан кийин тоник либо эссенция менен увлажнять этип, вокруг глаз крем, именно бырыш болсо, бырышка каршы. Андан кийин бырышка каршы сыворотка, түнкү крем коюп жатам. Именно түнкү уход беттин терисинин жаштыгын, сулуулугун сактап калат. Сапаты жагынан жакшы кремдерди алууңуздарды сунуштайм. Албетте, ал кремдерге акча табууну Тик Ток, Инстаграм аркылуу жасаңыз. Аны үйрөнгүңүз келсе, менин стористериме өтүңүз. Күнүгө сторисимде сатуу техникаларын үйрөнүп турасыз.